Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана каттала элек болсоңуздар, ушул каналга подписацияны басып, катталып коюңуздар. Бүгүн 21-июнь, саат 6дан 15 өттү. Бүгүн биз Оштогу Учкун айылындагы Учкун мал базарында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы эле төрт түлүктүн, малдардын баасын биргеликте чогуу көрөлү. Анда эмесе кеттик. Малдын баасын канча деп атасыз? 90 000 дедим. 90 000. Мына канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү. Ушул уй бирди тууптур. Бооз экен. Баасы канча экен? Баасы 55. 55 экен. Бул экинчи туңгуч торпок экен. Баасы 70 кеми бар дейт. Мунун баасы 50 дейт. Торпогу жок, а? Торпогу. Аксакал, муну канча дейсиз торпогу менен? А? 80. Торпогу канчанчы туңгуч? 5 айлык. Жарылып койсо алигинде кылтасың. Торпогу ургач экен, жакшы мал экен. Бере турган жериң айт. Сурай бериң, ака. Канча деп атасыз өзү? 100 дейбиз, а? 100. Бийик мал экен бирок. Ушул кунажынды 65 000 дейт. Биринчи туңгуч экен. Ушул кара үйдө үчүнчү туңгуч дейт. 90 кеми бар дейт. Торпогу болсо ушул. Кунажын канча деп атасыз? Торпогу менен? 65 деп. Торпогу чоң экен, а? Канчанчы туңгуч? Экинчи туңгуч. 65. Наркы акмалчы? Акмал деле 65. 65. Бул канчаны тууган? Эки. Бул алтын тууган мал. Ушул кара үйдү 85 дейт. Төртүнчү туңгуч экен торпогу. Торпогу канча айлык болуп калды? Ушул сементал деген породадагы уй. Торпогу 3 айлык экен. Торпогунан сырткары 15 литр сүт берет экен. Баасын канча дейсиз? Баасын 200 000 дейт. Ушул уй 74 000ге сатылды. Кунажынды канча деп атасыз? Кунажынды? 30 дейт. 30. Кунажындар канчадан, ака? 40тан. Бирөө жарым сатылдыбы? Канчага сатылды? 34. Ушул 34кө сатылыптыр. Кунажын канча деп атасыз? А? 50? Муну канча деп атат? Канча дейсиз, ака? 50 000. 50. 44кө бербедиңиз. Тууганбы? Жок, кунажын. Кунажын. Мени тартпагыла. Жок. Аламалды канча деп атасыңар? А? 75. Торпогу менен. Наркы торпогу жокпу? 60. Ол канча? А, 40. 40. Аны 95 000 дейт. 2 жашар экен. Бул ала бука болсо 92 000 дейт. Биринчиси 95 000, экинчиси 92 000. Буканы канча деп атасыз, таксыр? А? 120? Канча жашар? 3. Канча деп атасыз, ака, буканы? 85. Кара буканы канча деп атасыз? 80. Мына биринчини канча деп атасыз, ака? 156га берем. А? 90. Наркычы? Ушул буканы 130 миң дейт. 3 жашарга жакын экен. Бул жерден Тез кабар каналынын автору Атакул мырзаны көрүүгө болот. Бука алындыбы? Шакатте телефон кылдымы? Канчага алынды? 76. 76. 76 миңге алыптыр. Шакатте телефон кылдым. Ушул бука 68 миңге сатылыптыр. Бу канча өтөсү? Торпок канча деп атат? Канча деп атасыз, дос? А, 31. Канча деп атасыз торпокту? Торпокту канча деп атасыз? YouTube Тез кабарбы? 30 ками бар? Сиз канча дейсиз, ака? Торпокту. 32. Эркек торпоктор канча деп атасыз, ака? 35, 45. Акчы? Ушул бука 55 миңге алыныптыр. Канча деп атасыз кочкорлорду? 18. 18ден? Кочкорлор канча деп атасыз, ака? 17. Экөө теңби? Канча деп атасыз, ака? А, содан турбай сатып берем. Баасын айтып койсун. 6,5. Ушул буканын баасы 55 дейт. Кеми бар экен, сүйлөшсө болот. Учкундун букасы. 45. Бирден сатсаңызчы? 22ден. 22ден. Кочкордун баасын канча деп атасыз, ака? 30. Канча тиш? 4 тиш. Ушул кочкордун баасы 22 миң дейт. 22 миң дейт. Канча тиш экен бул? Канча тиш? Козулар канча деп атасыз? Козулар 6,5 миңден. 6,5 миңден. Канча айлык же канча? Булар 5 айлык. 5 айлык козулар, эркек козулар. Канча деп атасыз буларды, козулуу койлорду? 200 сом канасы. Баасын айтып коюңуз, ака. 15 миң байлык. 15 миң. Достум, койлорду канча деп атасың буларды? 10 миңден. 10 миңден. Ушул буканы 120 миң сом дейт. Ака, митсиздер канчадан? 5тен. Кочкор. Кочкор. Кочкор канча болду? 11 сурады. Кочкор канча болду? 11,5га. 11,5 миң. Кочкор канча болду, аба? Кочкор. 13, 13. 13 миң. Койлордун баалары канча деп атасыз, ака? Буларды 11ден санап. 11ден? Бука канча түштү? Бука 62. Кочкор канча болду, ака? Койлорчу? 15,5. 15,5. Экөө? 7500. Кочкор канча түштү? 10 800. 10 800. Бука канча түштү, ака? Канча дейт? Ушул бука 70 миң болуптур. Кочкор канча болду, досум? 13. 80? 82. 82. Кунажын канча болду? 50. Бука канча болду, аба? А? 60. Аксакал, сан канча болду? Сатылбай калды, 67 000 талап. Курнашындар канчадан болду, ака? 26,5. 26,5. Үчөө тең. Канчадан болду, ака? Ар кыл болду, 37. 36, 37. Сан канча болду, аба? 80. 80. Канча болду, канча болду? 80. Букалар канча болду, ака? 55. 55тен. Канча болду, досум? 60. Ушул уй 59 000 болуптур. 14. 14? Ооба.